бирок биздин позицияны айтып кетишибиз керек. Бүгүнкү бардык жеке амбицияларды тыштап, мамлекеттин тынчтыгы үчүн, мамлекеттин саясий кырдаалды түзөтүү максатында экономикалык кризис менен жана азыр экинчи пандемиянын экинчи толкуну көтөрүлүп келатат, ал менен күрөшүү, ыкчам күрөшүү максатында бүгүн биздин өкмөт иштеп башташ керек. Ошол себептен бүгүн биздин республика партиясы жана биздин бардык тарапташтар жана биз блок болуп буга чейин сунуштаган талапкерибиз Өмүрбек Бабанов өзүнүн амбицияларын четке таштап, толугу менен биз Садыр Жапаровдун премьер министрликке колдоп жана өкмөттүн курамын колдоп туруп ишке өтүшүн талап этип атабыз. Буга чейин мен ойлойм, буга чейин да сүйлөшүүлөр болуп аткан. Бүгүн сүйлөшүлүп бардык тараптар менен ар жерде бир эле эки тарап эмес, көп тараптуу макулдук жок болгон, бири бири менен консенсус жок болгон. Бүгүнкү көп тараптуу сүйлөшүүлөр жүрүп, консенсуска келип, бүгүн мамлекетибиздин эң башкы маселе саясий кырдаалдан чыгуу, экономикалык кризистен чыгуу жана пандемия менен күрөшүү абдан чоң орчундуу маселелер. Ошону башкы максат коюп туруп, биз бир талапкерге токтодук. Биз Садыр Жапаровду жана Садыр Жапаровдун өкмөтүн колдоп беришибиз керек. Ал ыкчам түрдө ишке өтүшкөн. Өткөн эки жыйынга республика фракциясынан депутаттар катышты беле? Биз кечээн катыштык, биз бүгүнкү күндө төраганы шайладык кечээн. Төрөгандын да кандидатурасын колдоп бердик. Бүгүн өкмөттүн төрагалыгына да, премьер министрдин кызматына да биз колдоп бердик. Буга чейин кворум жок болгон болчу, мен ал жака катышкан эмесмин. Бүгүн биз катышып, толугу менен кворумду бардык саясий тараптар бир консенсуска келди. Ал убакта бир консенсус жок болчу. Өкмөттүн башчысы кызматы маалымат таратты, бажы кызматынан төрагасы алмашты деп жанан маалыматта ошо бул Матраимовдордун үй бүлөлүк баягы бажы кызматында орноткон коррупциялык схемасынан арылуу иш аракетинде жазалды деп билдирди да. 5 октябрда элдин толкуну эмне себептен болду? Бул биринчиден мамлекетибизде адилетсиз шайлоо болду. Саясатка коррупционерлер менен уюшкан кылмыштык топтун корбашылары аттанганынан элдин толкуну чыгып бүгүнкү акыбалга биз келип жетип атабыз. Ошол себептен жаңы өкмөт ошол нерселерден арылыш керек. Коррупционерлерден, Раим Матраимовго же башка бардык тараптардан коррупционерлерден кол үзүш керек. Бүгүн өкмөттүн курамынан биз мына талап этебиз, азыр да ачык айтабыз, коррупция менен күрөшүп, уюшкан кылмыштуу топтор менен күрөшүп, анын жетекчилерин жоопко тартыш керек. Азыр дагы бир шайлоо маселеси бар да. Анда Садыр Жапаров айтты, биз мыйзамдарды өзгөртүп туруп, керек болсо конституцияны өзгөртүп туруп, анан кийин шайлоо жөнүндө канчалык? Биринчиден жаңы шайлоо, силер билесиздер, бешинде көп талаптардын бири бул жаңы шайлоо болуш керек болчу. Мурунку шайлоонун жыйынтыктарынын баардыгы адилетсиздик болгондон, көп сатып алуу мыйзам бузуулар менен болгондуктан ал жокко чыгып жаңы шайлоо дайындалыш керек. Жаңы шайлоодо эрежелер өзгөрүш керек. Анткени жана форма 2 деген бул 500 000 жакын 480 000 биздин жарандарды алдын ала муну биз билгенбиз сатып алуулар болгон. Ошол эрежени биз өзгөртүшүбүз керек. Экинчиден жана босогону, шайлоо босогосун төмөндөтүшүбүз керек. Ал боюнча Жанар Акаев, Жыйын Чороев, Дастан Бекешев, Наталья Никитенко, Исхак Масалиев автору болгонбуз. Ошол мыйзам долбоор бүгүнкү күндө жогорку кеңештин биринчи окуусунда турат. Биз ошол мыйзамды азыр адамдар алып кетишсек, ошол босогону же 5-3% чейин төмөндөтүп, биз бардык саясий күчтөргө, саясий партияларга парламенттин эл өлкөчүлүк миссиясын аткаруу максатында ушул мыйзамдарды кабылдашыбыз керек. Жанагы күрөө маселесине төмөндөтүшүбүз керек. Андан тышкары биз буда көрдүк, административдик ресурс эбегейсиз колдонгон шайлоо болду өткөн шайлоо. Ошол себептен ким кызмат абалы менен бар болсо жумушун тыштап, ишин тыштап, анан гана шайлоого аттана турган жоболорду өзгөртүшүбүз керек. Мыйзам боюнча 6 ноябрга орусча, если можно кратко, почему республика поддержала На сегодняшний день не время для личных амбиций или личных каких-либо обид или других вещей. Сегодня партия Республика отбросила все личные притязания. Мы выражаем благодарность нашим партнерам, политическим партиям, которые поддержали кандидатуру Өмүрбека Бабанова на должность премьер-министра. Сегодня Бабанов и партия Республика, мы провели ряд переговоров со всеми сторонами в целях стабилизации общественно-политической, в целях оперативного, быстрого исполнения своих обязанностей со стороны премьер-министра и правительства. Нам необходимо
принимать кратчайшие сроки меры по борьбе с пандемией. Вот у нас сегодняшний день у нас идет вторая волна. Второе, мы должны принять меры и ускорить процессы по стабилизации общественно-политической ситуации и принимать срочные меры по выходу из экономического кризиса. Поэтому все стороны пришли к консенсусу. И мы, партия «Республика», и многие наши партнеры на сегодняшний день мы должны поддержать кандидатуру Садыра Джапарова на должность премьер-министра, чтобы он быстрее перешел к работе правительства, и мы начали работу по стабилизации общественно-политической ситуации. Бабанов в Бишкеке активно занимается общественно-политической деятельностью. Сүйлөшүлөр жүрдү. Рахмат. Сүйлөштүгөн да?